Садыр Жапаров өмір бойы ерібеген арманда қалды. Ошентип экс-депутат Садыр Жапаров атасынын жашоодогу акыркы көз ирмендеги коштошу жаназасына катышпай калды. Айгүл Жапарова мындай адамдагы таш боордук менен мерездикти эч кимден көргөн эмесмин. Баарыбызда ата эне деген бар. Атам чындыгында Садырды көргүсү келди. Атамдын күйүтү ичине түшүп кетти. Садыр камакка алынды дегенде тосмонун алдынан баса албай калды. Атамдын Садыр бүгүн камактан чыгат деген үмүтү чоң эле. Эми баары бүттү. Атамдын сагынычы, кусалыгы таркабай көз жумду. Садыр жашоосунда ээрибеген арманда калды, дейт Айгүл Жапарова. Эске сала кетсек, Айгүл Жапарова Садыр Жапаровдун атасынын акыркы зыйнатына катышуу үчүн жогорку сотко жана жазаларды аткаруу кызматына кат жолдогону менен майнап чыккан эмес. Жаза аткаруу кызматынын басма сөз катчысы Александр Никсдорф Facebook'тағы баракчасы аркылуу камактагы экс-депутат Садыр Жапаров тууралуу түшүндүрмө берип, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 226, 227, 29, 32, 94, 95 жана 376 беренелери менен соттолгондорго жакындары кайтыш болуп калса же катуу ооруп жатса, аларга кыска мөөнөттө барып уруксат берилбейт деп жазып чыкты. Эске сала кетсек, Садыр Жапаровдун атасы 20 сентябрда 84 жашында каза тапкан. 22 сентябрда өзү туулуп өскөн Түп районуна караштуу Кеңсу айылына жерге берилди. Ошентип Садыр Жапаров дүйнө салган атасына топурак сала албай калды окшойт. Жоготуу ар бир башта бар. Аттиң арман. Баласынын бир уч салган топурагы көксөнү суутмак. Бүт ааламды бир кудайым гана кармап турса, пенделер бир уч күкүм болсо керек. Түөлүктүү эч нерсе жок. Садыр Жапаровду атасына топурак салганга шарт түзүп бербей коюшту. Атамбаев эмне өчүң бар биле? Каргыш өлүм алдында жаткан Риянын көз жашы эми тынч уйку береби? Чымчыктай болгон карыя баласынын жытына тойбой, арманына кошулуп аккан көз жашы сакалынан тамчылап оо дүйнө кетти деген бийликке болгон терс пикирлер жазылып социалдык тармактарда кызуу талкууга алынды. Белгилей кетсек, Бишкектин 1 май райондук соту 2 августта Садыр Жапаровду 11 жыл 6 айга күчөтүлгөн тартипте камакка алган.